Могу детокстон баштадыңыз да, э? Детокстон баштадым. Детокстон баштадыңыз, андан кийин анан муну бир ай ичтиңизби, кичинеси ичтиңизби детокстун, э? Плюс. Плюс эле муну иче бергем, ооба. Муну 10 күн ичип, андан кийин муну Ооба. ичтиңиз, эки жолу ичтиңиз. Эки жолу ичтим, эки Андан жолу кийин ичтим. Обострение берди, бирок азыр сонунсузбу? Обострение берди, азыр жакшы. Анан эми коллагенди ичейин деп атам. Могу коллагенди, э? Коллаген дагы бул муундар үчүн арналган да. Ошо. Сонун результат берет. Результаты жакшы эле, ошо буттарым. Үчүнчүсүн ичпедиңизби муну же? Жок. Коллагенге өттүңүз, э? Ооба. Азыр эки жолу белуронду ичтиңиз, анан коллагенге Коллаген. өттүңүз. Коллагенди албадым, эми ичем да. Уже жакшы болуп, басып калдыңыз, э? Басып, басканым жакшы. Сизге Мындай. Канчанчы стадия болчу, артрозбу же артритпи? Ревматоидный артрит деген. Ревматоидный артрит. Ошондой деген да. Анан тиги бир врачка барсам, айткан, бул тизенин алдына пластик салдырыш керек деген. Мен болбой койгом. Операция сыяктуу. Операция болуш керек деп эле. Анан мына тиги Гүлчахра жакшы совет берди. Анан кой алайын деп бутума эметкен. Операциядан бул аябай эле арзан түшөт да, белурон дегенчи, операциянын 60 000 өзү эле. деген канча турат операция?